Урматтуу өкмөттүн өкүлү, өзгөчө маани берип угуп койсоңуздар, президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбеков ушул жылдын 4-февралында мамлекеттик жана саясий ишмер Турдакун Усубалиевдин 100 жылдыгын майрамдоо жөнүндө атайын жарлыкка кол койгон. Анан анын максатын да белгилеп кеткен: Кыргызстандын экономикалык, социалдык жана маданий жактан калыптануусуна көрүнүктүү салым кошкон Турдакун Усубалиевдин элесин түбөлүккө калтыруу жана анын туулган күнүнүн 100 жылдыгын мамлекеттик деңгээлде майрамдалсын деп президентибиз ушундай жарлык чыгарды. Президентибизге рахмат. Анан бул ишти өкмөткө жүктөп койгон. Учурда өкмөт уюштуруу комиссиясын түзүп иштеп жатат. Кечээ мен Кочкордон келген Турдакун Усубалиевичтин туугандарын, жердештерин кабыл алдым. Алардын, ачык эле айтайын, азыркы аткаруу бийлигинин ишине нааразы болуп жатышат. Эмнеге нааразы болуп жатышат? Алар ириде ушул көрүнүктүү салым кошкон көрүнүктүү инсаныбызга, көзгө басар Турдакун Усубалиевдин атын түбөлүккө калтыруу максатында ушул 100 жылдык бар экенин өкмөт башчы өзү жетектебей, орун басарын өткөзүп койгонуна нааразы болуп атат. Мамлекеттик деңгээлдеги макамды, ишти өкмөт башчы өзү аткарсын да. Былтыркы жылы Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесин Сооронбай Шарипович өзү өкмөт башчы болуп турганда, Сапар Исаков, анан Абылгазиев өздөрү башкарган да. А эмне үчүн Турдакун Усубалиев келгенде өзүнүн орун басарына жылдырып койду? Бул биринчи таарынычы. Экинчи таарынычы: мэрия, Бишкектин мэриясы эски аянттын атын беребиз деп атыптыр. Уят эмеспи? Жаңы аянтты салган кишиге эски аянттын атын берген бул эскилик эмес, бул кемчилик да. Мына Өзбекстандын президенти өзүнүн сунушу менен Өзбекстандын парламентине киргизип, Жизак район областындагы Жизак районун Шараф Рашидов атындагы район кылды. Казактын парламенти 6 мүнөттө Астананы Нур Султан кылып койду. Хотя тирүү адамдын ашы берилбейт, тирүү адамдын аты берилбейт дейт. Кунаевдин атына көчө бар, Кунаев атындагы академия бар, былтыр Кунаев атына мечит салынды. Азербайжандарды айтпай эле коеюн, Гейдар Алиевди кандай кылып туруп атын түбөлүккө калтырып атат. Аэропорттон баштап Бакунун баардык жеринде Гейдар Алиевдин аты бар. Ал эми биз ушул 25 жыл партиянын жетекчиси болгон кишиге, эй, өкмөттүн үйүнүн алдында парковканын атын берип атабыз да. Машина токтотуучу жайды. Ушул мартабалуу мамлекеттик ишмерге кыла турган мамилеби? Туугандар айтып атат, бере турган болсо, бул 1-Май районунун атын берсе, бул жакшы болот эле дейт да, бербесе, бербей эле койсун дейт. Биз артык кылабыз деп тыртык кылбашыбыз керек. Ушуну мен, урматтуу Курманбек Сапарбаевич, президентибизге жеткирип койсоңуз. Алар ушуну айтышты, ушу депутаттар көтөрүп, силер да салым кошуп койсоңор деп. Эми биз деле парламент деле керек болсо ушул Жогорку Кеңештин атынан токтом токуп туруп, өкмөткө сунуш киргизбейикпи? Керек болсо биз отурган ушул Ак үйдөгү Турдакун Усубалиев бюджеттен бир тыйын албай, Черненконун жардамы менен салдырган. Эми мен экинчи маселеме жетишпей калдым, Солтан Сарымович, анан процедурага чыкканда айтам. Урматтуу президенттин өкүлү, өкмөттүн өкүлү, ушуну жеткирип коюңуздар, рахмат.